Вот киргизский брат наш положил машину. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп атабыз, аябай жардам керек болуп атат. 13-февраль күнү Ак Төбө деген шаарда кырсыкка учурадык. Кытайский мындай төрт машина жүктөп баратканбыз. Ушу төлөп бериш керек болуп атат. Ар бири 33 000 доллардан турат, төртөө турат. Ушу төртөөнү төлөп бериш керек болуп атат. Жардамыңыздарга аябай муктаж болуп атабыз. Мындай сыноону эч кимдин башына салбасын. Ушу машиналарды төлөп бериш керек болуп атат. Мен бирөөнүн машинасын айдайт элем, ушу водитель болчумун. Жардам кылыңыздар. 50 сом, 20 сом, 30 сом, канча колуңуздардан келишинче жардам бериңиздерчи. Жардамга муктаж болуп атабыз.